Саламатсыздарбы? Эфирде экономика бөлүгү. Мамлекеттик мүлктү башкаруу бүгүнкү күндө кандай абалда? Бул жөнүндө бүгүн кеңири сөз кылабыз. Мамлекеттик мүлк фондусунун жыйынтыгын алайык. 91 жылдан 2010 жылга чейинки 19 жыл аралыгында мүлктөн түшкөн киреше 4 миллиард 800 миллион сомду түзсө, ошол эле убакта акыркы 3 жылда 9 миллиард 900 миллион сомду түздү. Же болбосо жыл башына 13 эсе көбөйдү. 2010 жылы мисалы 1 миллиард 600 миллион сом дивиденд түшкөн. Бул тууралуу биз Мамлекеттик мүлк фондусунун төрагасынын орун басары Нурлан Шарипов менен маек курдук. Мурун эгер 2010 жылга чейин негизги өзүнүн багытын ушул менчиктештирүүгө, приватизация процессине көңүл бөлсө, азыркы негизги багытын ушул мамлекеттик мүлктү натыйжалуу башкарууга багыттап болгон күчүн ошого жумшап жатат деп айтсак болот. Ижарага берүү боюнча 2011 жылы 20 миллион сом түштү республикалык бюджетке, 2013 жылы 37 миллион түштү. Ошол эле мисалы 91 жылдан 2091 жылдан 2010 жылга чейин жанагы 4 миллиардтын 2 миллиард сомунан ашыгы бул приватизация процессинен түштү. Ал эми 2 миллиарды жанагы акционердик коомдордон мамлекеттик акциялары бар. 20 жылдын ичинде 2 миллиард сом түштү. Ал эми акыркы 3 жылда 2010 жылдан бери 6 миллиард сом ошол мамлекеттик акциясы бар акционердик коомдордон дивидендтерден түштү. Ачык айкындык маселелери жана кадрдык суроолордо бир топ жылыштар бар экенин коомдук байкоочу кеңештин мүчөлөрү дагы белгилейт. В результате трехгодичной работы с ОНС Мамлекеттик мүлк башкармалыгы 3 жылдын ичинде коомдук байкоо кеңеши менен ишенимдүү мамиле курууга аракеттенүүдө. Азыркы күндө жыйынтыктар байкала баштады. Эми фонд транспаrenттик өнүгүү жолуна түшүп, ар бир жыйыны коомдук байкоо кеңештин мүчөлөрүнүн көзөмөлүнөн өтүүдө. Ошондой эле өткөн жылдын иши боюнча жасалган фонддун презентациясында мамлекеттик мүлк башкармалыгынын ишинин деңгээли өскөндүгү байкалууда. Ага карабастан бир топ орчундуу маселелер дагы эле бар. Буларды тез арада чечмейин мамлекет зыян тартаары анык. Сейчас в фонде госимущества работает 92 сотрудника. Азыркы күндө мамлекеттик мүлк башкармалыгында 92 киши иштейт. Ошондо дагы 20% иш орну бош турат. Мунун себеби жыл сайын бир топ миллиард чогулткан компаниянын кураторлорунун айлык маянасы болгону 5-6 миң сом. Мындай акчага эффективдүү иштеш мүмкүн эмес. Ошондой эле ар бир депутат өзүн мамлекеттик мүлк башкармалыгынын акционеримин деп эсептейт дагы өз кызыкчылыгын канааттандырыш үчүн ар дайым фонддун ишине кийлише берет. Бул тармакта эң көйгөйлүү маселе бул корпоративдик башкаруунун сапаты. Акционердик коомдордо эң маанилүү ролду директорлор кеңештери жана ревизиялык комиссиялар ойнойт. Булар мамлекеттик компаниялардын стратегияларын аныкташат жана каражаттарды натыйжалуу сарпталышын көзөмөлдөшөт. Андан сырткары булар компаниялардын жетекчилери менен бирге иш жыйынтыктары үчүн жоопкердүү болушат. Бирок бүгүнкү күндө директорлор кеңештерине, башкаруу органдарына саясий же жеке кызыкчылыктын артынан келген, коррупциялашкан жана адистиги төмөн адамдар дагы эле келүүдө. Но здесь главную роль играет, конечно, отбор. Бул жерде эң маанилүү иштердин бири ревизия комиссиясын жана директорлор кеңешинин мүчөлөрүн тандоо. Себеби мында баш мыйзамдын бурмаланышы байкалган. Мунун бирден бир себеби укук ченемдик актылардын аягына чейин иштетилип чыгарылбашы. Мындан улам директор кеңешине көпчүлүк учурда энергосистема жөнүндө түшүнүгү жок адамдар келүүдө. Алар бул тармакта олуттуу өзгөрүштөрдү жүргүзө албайт. Андыктан директорлор кеңешине мүчө кылуу маселесин мыйзамдын чегинде чечүү керек. Ошону менен бирге директорлор кеңешине миноритардык акционерлердин мүчөсү дагы болгону талап. Мүлктү башкаруудагы маселелердин өзөктөгү себеби табигый кызыкчылыктын жоктугу. Туура нукка багытталган жеке кызыкчылыкты камсыз кылуунун эки жолу бар. Бул мамлекеттик мүлктү ачык айкын менчиктештирүү же болбосо мамлекеттик башкаруучуларды туура тандоо жана жогорку деңгээлде шарт түзүп берүү. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат. Сиздер менен Азамат Акелеев болду. Саламатта калыңыздар.